Чикагода жүрөбүз. Менин жанымда сиздер менен тааныштыра турган бир кыз бар. Америкага окууга өтөм десеңер, контракт, 3 маал тамакты ошонун баарын өздөрү берет. бирөөнү сүйүп калышың мүмкүн. Мага Америкадан дагы көп Европага кызыгам мен. Достор, кандайсыңар? Диана менен таанышып алгыла. Диана азыр Чикагога келди, жаңы келип Чикаго менен таанышып жүрөбүз. Студентка экен, Америкада окуйт экен. Чикаго биринчи жолу келди. Диана, кандайсың? Жакшы, жакшы. Рахмат. Чикаго кош келдиң. Рахмат. Аябай кооз шаар экен. Аябай чоң. Бул жакта эмнелер жакты сага Чикагонун? Эң башкысы жаккан мага diversity, эми көп адамдар ар кайсы жерден келген иммигранттар көп экен. Бир гана америкалык эмес, башка өлкөлөрдөн келген адамдар көп. Ошонусу мага айрыкча жакты. Анткени мен жашаган жерде анча деле көп международный атмосфера, international жок. Кимдер бар ал жерде көбүнчө? Көбүнчөсү просто white people. Просто жанагы, америкалыктар, коренной эмес. Белые американцы просто. Силерде кандай более тихий, мындай порядочный сон жашайт экенсиңер да? Кичине консервативный тоже. Бизде чын эле international каралар бар, бир жактан, экинчи жактан мексиканецтер бар, мына азиаттар дагы, негизи эле бар жактан келгендер көп го. Чикаго баягы чоң шаар болгон үчүн тияктан бияктан келип, учуп өткөндөр деле көп, туристтер деле аябай көп. Мындай скучный болбойт да жашоо. Жакшы. Өзүң жөнүндө айтып берсең, сен кантип келип калдың? Кантип окууга тапшырып калдың? Себеби сенин азыр менден аябай көп адам сурап атат, кантип биз Америкага окууга тапшырсак болот депчи. Мен өзүм Бишкекте Айчурок лицейинде окугам, Айчурок лицейин бүтүргөм. Анан кичинекей кезимден эле Америкага баргым келет деп эле жүрчүмүн. Бирок өзүм жөнөкөй эле үй-бүлөдөнмүн, анан ата-энем деле not rich, анча деле богатый эмес, жөнөкөй эле адамдар. Ошон үчүн мындай для меня Америка всегда была как мечта. Анан өзүм деле келем деп ишенген эмесмин, бирок лицейде аябай жакшы окуп жүргөм. Жакшы окуп, ал жерде англисчени үйрөнүп, анан макул, давайте я подам документы, мүмкүн өтүп калармын. Ничего не теряю деп аракет кылдым. Анан Америкага университетке өтүү кичине башкачараак Кыргызстандан, себеби аябай заранее даярданышың керек да. Бизде 11 классты бүтүргөндөн кийин анан университетти тандайсың го Бишкекте. Бул жерде андай эмес, бул жерде 9-10 класстан уже документтер даярдап, университеттерди тандап, эсселерди жазып, тесттерди алып, уже даярданыш керек да. Анан мен деле ошо 9-класстан SAT, TOEFL экзамендерге даярданып, 10-11 класстарда ошо тесттерди алып, эсселеримди жазып, анан Бишкекте Education USA деген бар. Ал американский посольстводан программа. Алар бесплатно жардам берет каалагандарга. Англисче үйрөнгөндү же болбосо бул жердеги университеттерди караштыргандар жардам берет. Анан ошолордун жардамы менен мен дагы университеттерди карап, тандап, Wesleyan University эмнеге тандадым, анткени алар абдан, престижная школа, бирок дагы себеби
алар 100% scholarship берет, то есть барын камсыздайт. Ооба. Ошон үчүн Wesleyan University'ге тапшырдым, бирок андан башка дагы Канада, Гонконг, Турция дагы университеттерге тапшыргам. Анан Канадага өтүп, анан Америкага дагы өткөм. Анан ошо Америкада кыялтынып жүргөнүм үчүн макул. Американы тандадым. Макул бул жерге келейин деп, бул жерде тандагам. Өзү процесс оңой эмес, чынын айтсам. Анткени эссе жазыш керек, рекомендационный письмо алыш керек мугалимдерден, тиги тесттерге даярданыш керек. Эң башкысы англисчең жакшы болуш керек. Academic level'да болуш керек да. Анын баары оңой эмес, бирок аракет менен берекет. Ошентип келгем. Анан Wesleyan University'де эчтеке төлөбөйм, бесплатно окуйм. Алар абдан очень щедрые. Менин университетим, анткени менин визам, менин бул жерге билетимди дагы өздөрү сатып берген мага. Анан азыр контракт, жанагы жатаканада жаткан жеримди, 3 маал тамакты, ошонун баарын өздөрү берет мага. Вау, сонунго. Окуш керек, достор. Ошон үчүн Америкага окууга өтөм десеңер, окушуңар керек, англисче үйрөнүшүңөр керек. Да, сонун. Кара, биздин убакта деле биздин убакта мисалы интернет деген нерсе аз болчу да, маалыматтар аз болчу, такыр эле. Азыр бардык эмне маалымат керек болсо кирип эле Google'га кирип эле жазгыла. Ошол жерден таап аласыңар. Эң башкысы коркпош керек да. Чет өлкөгө кетүү, понятно, это. Бул бир риск, жаңы жашоо. Айрыкча кыз баланы жөнөткөндө Кыргызстанда коркушат да, кандай жерге барат, алданып калабы, эмне болот депчи, баягы кинолордо да элестетип. Кино жашоодон алынат да. Анан сен кантип жөнөдүң? Ошо уже сен өткөнүңдү билдиң, волнение болуп атасың. Кантип жөнөдү? Сени кантип узатышты? Менин ата-энем ишенген эмес. Кантип эле сени бир америкалык университет ушинтип чакырып калсын, бесплатно алсын, баарын төлөп берсин, андай болуп, это невозможно деп айткан. Даже документтерди уже көрсөткөндөн кийин даже ишенген эмес. Бирок мен ата-энем деле, как сказать, молодцы, потому что мен билем баардыгы жөнөтпөйт. Менин көп досторум бар лицейден. Алар деле абдан мындай акылдуу кыздар, бирок алардын ата-энеси мисалы жөнөткөн эмес аларды. Мен өзүм тааныйм кыздарды, алар деле өткөн университеттерге, бирок ата-энеси жөнөтпөй койгон. Бирдемсе болот, башка бирдемсе келет деп. Бирок менин ата-энеме рахмат. Бул жерге жөнөтүп, анан мага ишенген да өздөрү. Сен эми уже кичинекей эмессиң, бирдемсе проблема болсо чече аласың өзүң. Сага ишенген, Мага ишенген, анан ошо ишенимди мен деле өзүм мындай актайын деп аракет кылып бул жерде даже мындай кичинекей проблемалар болгондо мен, например, мамама чалбайм, айтпайм. Анткени уже мындай самостоятельный болуп калдым да. Чет өлкөгө барганда уже өзүңдү өзүң билип, дагы мындай батыраак чоңойот экенсиң. Вот мен ушуну ата-энелерге айткым келет да, чын эле балдарыңарга өзүнө ишенгенге уруксат берсеңер, сизге ишенгенден көрө өзүнө ишенсе ал көбүрөөк ийгиликтүү болот, көбүрөөк проблема четет, өзүнүн жолун кура алат, келечегин кура алат. Сонун анан уже ошентип жөнөдүң бияка. Бул жерге билетин университет сатып берген, бирок, конечно, ата-энем деле мага для начала кичине акча берген, топ жүргөн. Анткени
билген мен чет өлкөгө тапшыргым келген билген ошон үчүн 9-класстан баштап эле кичине токтоп жүргөн акчаны. Вот, ну и дали мне там $2000 для начала. Анан бул жака келгенде уже самолетто 20-25 сааттай жүрдүм. Бишкектен Нью-Йоркко чейин. Ошонусу мага жаккан жок, анткени билбейм, мен самолетто уктай албайм, эч уктай албайм. Ошон үчүн аябай кыйналып, бул жака жеткенчекти уже качан жетебиз деп иллюминатордон карасам дагы эле океан, бүтпөйт океан. Сен ошондо Бишкектен через Стамбул каяка учтуң? Ооба, через Стамбул Нью-Йоркко учуп, анан Нью-Йорктон уже мени Uber менен алып кетти, анткени университеттин жакын эле. То есть сени күтүп атышканбы ал жерде алып кеткенге? Ооба. Таксисти жөнөткөн уже. Анан түштүң Нью-Йорктон. Нью-Йорктон түштүм, чарчап, жүдөп, чемоданым менен 25 сааттан кийин. Англисче кичине бар. Англисче бар, англисче түшүнөм. Эми анча деле корккон эмесмин, анткени билгем мен таксист күткөнүн. Бирок сага айтышканбы таксист күтөт деп? Ооба, уже анын номери бар болчу. Бирок менде сим-карта жок болчу, американский. Ошон үчүн американский сим-картасы жок, и азыр аэропорттон чыксам, Wi-Fi жок. Wi-Fi жок болсо, уже эч кимге чала албайм, эч кимге айта албайм. Ошон үчүн аэропортто отуруп, күтүп, ошонусу кичине мындай stressful. Биринчи келгенде. Таксикон кантип табыштыңар? Менин атым Диана. Диана деп туруптур. Hello деп эле. Ал баягы. Жакшы. Жазып алган, Диана деп, Ооба. Ошентип эле таптым. Анан сразу таксиге отурганда сразу уктадым. 2 сааттан кийин келдим. Биринчи университетке келгенде эч кимди тааныган эмесмин. Эч кимди тааныбайм, эч ким жок. Кыргыздар жок. Ошонусу кичине мындай коркунучтуу болду да мага. Еще кар. Мен кышында келдим, анткени себеби февралда келдим. Коннектикутта аябай көп кар жайт. Бишкектен дагы. Прям по колено снег. Чемоданым менен эптеп келип, анан келгенде сразу ковидке тест тапшырдык да. Сен ошондо кайсы жылы келдиң? Бул жылы келдим. Бул жылы 21-жылы. 2021-жылы келдиңби? Февралда. Февралда келдиң. Анан? Анан келип тест тапшырып, анан кийин эптеп кичине мындай disoriented да, кампусту билбейм, каяка барарды билбейм. Бирок кампустагылар, стаф, анан башка студенттер абдан мындай дружелюбный. Сразу мен айттым, вот мен фрешмен, мен биринчи курстагы студентмин, эч кимди тааныбайм. Жардам бергиле десем эле, да, окей, деп эле сразу мне помогли. Общежитиеден ключун берип, аяка чейин алып барып, ушулса эң башкысы просто жардам сураш керек да. Келгенде английский биякта билгендер деле примерно уга албай, кыйналышып түшүнө албай, мындай сөздөрдү илештире албай кыйналышат го. Сен андай болбодуңбу? Андай болгон жокмун, анткени мурунку жылы, былтыр 2019-жылы Flex менен 1 жыл Америкада жүрүп келгем. Ошон үчүн уже английский, американский английскийге көнүп калгам да. Арканзаста жүрүп, ошол жерде абдан кыйналгам, чынын айтсам, анткени биз мектепте үйрөнгөн англис тили такыр башка. Анткени биз мындай грамматиканы көп үйрөнөбүз, бирок көп сүйлөбөйбүз да мектепте. Жаза алабыз, окуй алабыз, бирок сүйлөбөйбүз. Анан ошонусу мындай проблема болду мен үчүн. Анан Арканзастагы еще башкача акцент бар да, южный акцент. Алар мындай hello, hey, what you doing деп аябай мындай чоюп сүйлөйт да. Аны мен түшүнбөйм. Анан ушулса 2-3 айдай мындай көп түшүнбөй, бирок мындай сүйлөшүп практика кылып үйрөнүп алдым. Жакшы. Flex менен кантип келип калдың? Эми ошону айтып бер. Сен Америкага Flex менен келгендер үчүн дагы бул бир жол көрсөткөн болойлу. Flex программасы ар бир жылы Кыргызстанда бар. Бишкек, Ош, бардык шаарда эле, бардык
немелерге барат, во все участки, во все села, каякта жашабасаңар да флекс жөнүндө уккансыңар. Алар келип мектептен 3 тур менен тандайт студенттерди. Анан мен ага чейин дагы 2 жолу флекске тапшыргам. 2 жолу өткөн эмесмин. 3-чүсүндө эле өткөм. Ошон үчүн эч качан не сдавайтесь. Мой совет. Вот, ну флекс менен келгенде кичине башкача болгон, анткени мен 17 жашында элем. Анда дагы кичинерээк, көп нерсени билчү эмесмин. Жаңы эле мектепти бүтүргөнмүн. Англисчем бар болчу, бирок мындай intermediate, да, maybe. Түшүнчүм, бирок көп мындай сүйлөгөндө Кыйналчысың. Кичине кыйналчумун. Бирок флекс менен келгенде ну, ал жерде мындай программада ал жерде көп сени кароочуларың бар. Координатор бар. Анан хост семья менен жашайсың. Америкалык хост семья менен америкалык мектепке барасың. Ну, обычно кичинекей эле шаарларга алып барат. Кичинекей эле шаарда жашайсың. Анан мен жашаган шаарда мен жалгыз кыргыз болчумун. Мен барган мектепте мен жалгыз international student болчумун. Везде сен жалгыз кыргыз экенсиң да, азыр сен университетинде дагы сен жалгыз кыргыз экенсиң. Да. Билбейм, обычно көп мен тааныгандардын мындай башка кыргыздар бар болгон жерге уже барат. Бирок мен как-то оказалась в таких местах, где одна. Ошого Диана азыр аябай кыргыздарды сагыныптыр. Анан Диананын мамасы мага жазды, Facebook'tan жазып. Өзү негизи көп апалар кыздарын, келиндерин айтышат экен. Ошол Гүлайым деген кызга катталып алгыла, сонун нерселерди жазат Instagram'дан депчи. Билбейм. Американын көп мындай жакшы жерлери бар, албетте, бирок университетти бүтүрүп бул жерде мындай калуу пландарым жок. Университетти бүтүрүп, окууларымды бүтүрүп, анан кайра эле кетем. Классно. Университетти бүткөнгө чейин дагы көп бар да, оюң өзгөрүп кетиши. Дагы көп бар, бирок оюң өзгөрүп кетиши мүмкүн да. Өзгөрүп кетсе кала бересиң, туурабы? Бул жактан бирөөнү сүйүп калышың мүмкүн. Нет. Пландар барбы өзү ошондой? Негизи мага Америкадан дагы көп Европага кызыгам мен. Сен көрөм, мына экинчи курстун экинчи семестринде Италияга баруу пландарым бар. По обмену. Азыр университетимде итальянча курстарын алам. Уже так basic level сүйлөй алам.